Хабибулла, Ханифа, жана кичинекей Хабиба. Үчөм эгиздер Борбор каладагы төрөтүүлөрдүн биринде мындан 8 ай мурда жарык дүйнөгө келишкен. Чала турмуштун айынан балдардын атасы мыркайларын төрөтүүнөн кубанычтуу чыгарып, үйүнө алып кеткен эмес. Жашыны чүрпөлөрү менен дароо балдар үйүнө чыгарылышкан. Ал жерден октябрь айында Бактыгүл жердиги Жалал-Абадтан болгондуктан Ош шаарындагы балдар үйүнө которулган. Ошондон бери түштүк каладагы балдар үйүндө жашап келет. Бирок бул жерден да чыгаруу убактысы келип жакындап калды. Андан кийин кайда барат, дареги азырынча белгисиз. Мен өкмөт башчылардан суранат элем, февралдын 22-сінде мен бул жерден чыгып кетишим керек, мен сурогум түгөнөт. Ошондуктан мен өкмөт башчылардан суранарым, мага үй беришин суранат элем. Бул жерден 22-сінде чыккандан кийин мен барарга жерим жок да. Бактыгүлдүн айтымында ымыркайлар төрөлгөндөн көп өтпөй өкмөт өкүлдөрү үчөмгө арнап батир берүүнү убада кылышкан. Бирок үмүттөндүрүп коюшуп аткарышкан жок дейт жашене. Бул Оштук пропискасы Оштон, бул Оштон үй берилет деп которгон мен бул дом малюткага. Бул дом малютканын директори Роза Зайдина Зоззащита мэрия кайрылган. А мэрия болсо мен үй бере албайм деп айтты. Анын мага жолдогон каты да бар да. Бактыгүл балдары менен убактылуу башпааник тапкан Ош шаарындагы балдарды жана үй бүлөнү реабилитациялоо борборунун жетекчиси келиндин чүрпөлөрү менен сууктун күнүндө барар жери жок болгондугун эске алып, дагы бир аз убакыт калып туруусун өтүнүп, калкты социалдык жактан коргоо башкармалыгына кайрылган. Бирок ал деле убактылуу экени белгилүү. Жаш эне, төркүнүмө кайтып барайын десем, апам биринчи топтогу майып, атам өгөй батырбайт дейт. Андыктан учурда абалы оор эне мамлекет тарабынан гана колдоого муктаж. Ушул үчөм төрөгөн Бактыгүлгө буга жардам мамлекет тарабынан жардам көрсөтпөсө менин оюмча болбосо керек. Себеби эртеңки күнү чыга турган болсо анын эч кандай бара турган жери жок экен. Мына балага болгон жанагындай кайрымсыздык мамиле же болбосо кына кечеге окшоп өлтүрүп коем дегендер ушундай жокчулуктун айынан анан эч жака бара турган, иче турган, жей турган, кий турган нерсе жоктугунан келип чыгып атат да. Ош шаарынын мэриясы Бактыгүлгө ипотекага турак жай алсаң болот деп сунуштаган. Бирок эч жерде иштебеген. Үч мыркайын көтөрүп алып, улам бир жерде башпааник издеп жүргөн келин каяктан акча табат деген суроо жаралат. Мындан улам азырынча колу ачык адамдардан да жардам күтүүдө. Эгерде чүрпөлөргө жардам көрсөтүүнү каалаган кайдыгер эмес жарандар бар болсо, Бактыгүлдү Ош шаарындагы балдар үйүнөн таба алышат. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.